Түрмөдөгүлөр массалык ачкачылык жарыялаганбы? Буга чейин медиалар абактагылар жаза аткаруу кызматына жаңы дайындалган Чыңгыз Кожошевке нааразычылык билдирип жатышканын жазышкан. Жума күнү №1 тергөө абагында бет капчандар соттолгондорду сабады деген да маалымат тараган. Бирок аталган кызмат бул маалыматты дагы, абактагылар массалык ачкачылык жарыялады дегенди дагы фейк деп жатат. Мекемелер штаттык режимде иштеп жатканын айтууда. Орундалат, үйлүү болуп, өлкө башчыга алкыш айткандар. Колдойбуз, президентибиз дагы көбүрөөк болсун кызматта. Мамлекеттик кызматты аркалайсыңбы, майын чыгар, болбосо кызматтан кет. Таза, адилет иштегенге көзүңөр жетпесе, эртелеп эле арыз жазып кетип калганыңар өзүңөргө жакшы болот. Таамай соккудан да таасын иштери мыкты төрага. Туристтердин саны. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, чет элде мыйзамдарды сактап, документтериңизди тактап алыңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, трудовой договор, медкнижка, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, справка 86, айдоочулук күбөлүк, диплом, ишенимдүү жана таза, 100% кепилдик бар. Документтик иштерди кандай көйгөй жаралса, бизге кайрылыңыздар. Эң башкысы, чек арага кирди чыкты кызматыбыз бар. Толук маалымат алуу үчүн +7 968 353 95 34 номерине байланышыңыз. Саян мырзага кайрылыңыздар. Саны өсүп, сапаты мыкты, сан жеткис каражаттарды таба баштаган Кыргызстандагы санаторийлер. 20 миллион сом берчү экен жылына, төкчү экен мына ушу Ала-Арчадан деп. Азыр 200 миллионго чыгарып койду. Кыргызстан менен кызматташууну каалаган өлкөлөрдүн саны өсүүдө, өлкө башчы кабыл алган элчилер. Соода айланмасын 2 миллиард долларга чейин жеткиришке. Маяналары 100%га көтөрүлүп, имараты жаңыланган Илимдер академиясы. Мындай күткөн жокмун, ушундай заңгырап, ушундай сонун нерсе болот экен. Мамлекетибиздин экономикалык өсүшү тарыхый чектерди багындырып, ички дүң өндүрүмдү триллион сомдон ашыруу максаты коюлду. Буга чейин жарытарлык көңүл бурулбай келген тармактар алга жылып, социалдык мекемелердин биринин артынан бири ишке берилип жатышы кадыресе көрүнүшкө айланганы чындык. Элдин турак жайга болгон муктаждыгын чечүү президенттин приоритеттүү багыттарынын бирине айланып, 50 миңден ашуун батирлер курулуп жатса, 3-4 жыл мурда формалдуу гана иштеп келген ипотекалык компаниянын иши жакшыртылып, алгачкы турак жайлар ээлерине берилүүдө. Кезекте турган бардык жарандарыбыз мурдакыдай 10 жылдап кезекте турбай, жакын арада батирлүү болосуздар. Эч камсанабай чыдап туруңуздар. Биздин максатыбыз ар бир кыргызстандык үй бүлөнү үй жайлуу кылыш. Бир дагы кыргызстандык үй бүлө үйүм жок деп чет өлкөлөп же квартиралап жүрбөш керек. Биз ушул максатыбызды жакынкы убактарда толук аткарабыз. Азыркы тапта өлкө боюнча турак жай алуу кезегинде 40 миңден ашуун жаран катталган. Бишкек шаарындагы Скрябин көчөсүндөгү 7 блоктон турган бул көп кабаттуу турак жай комплекси 2023 жылы курулушу башталып, ар бири 15 кабаттан жалпы 549 батир курулду. Курулушка 50% үлүшүн кошуу шарты менен батирге ээ болгон жарандардын өргөсүнө өлкө башчысы баш бакты. Айтмакчы, 50% өлчөмүндөгү алдын ала төлөмдөр кезекте турган кийинки жарандарга турак жай курууну тездетүүгө көмөкчү болот. Жакшы жеңилдик болду да, биз абдан ыраазыбыз. Эмесине ылайыкталган, жакшы. 5 жылдын ичинде, 5 жылдан кийин 6-7 жылдан кийин проблема болбойт. Жаңы үйлөнгөнгө, үйлөнбөгөндөргө дагы квартира беребиз. 25 жыл болду. 15 жыл болду. Жарымын төлөдүңөрбү? Жарымын төлөдүм, 50% төлөдүк. Общий канча болду? Стоимость? Ошондо деген биз жарым болгондо 3 миллион 270 миң бердик. 30 миңин берипсиңер, 30 миң, 35 миң долларын. Калганын 15 жылда. 15 жылда берип койдук. Акырындан буюрса төлөп. Ак өргөлүү болгондордун кубанычында чек жок. Ички жасалгасы менен бардык. Отчет катары чыгаруудам 7300 доллар чогулду, туугандар. Мен сиздерге сөзсүз түрдө 30 декабрь 2024 жылга отчет беремин. Махабат, сенин МБанкың эмне деп чыгат? Сен өзүң озек айтып келсең, э? 0554 00 70 84 МБанк номери Махабат Б деп чыгат. Ушундай кайрымдуулугуңуздардан токтотпоңуздар, аябай чоң бир жардам кылдыңыздар. Мунусунда сөзсүз түрдө бүгүн көрүп турган болсоңуз, анда терминалга барып туруп, М Банкты тандап туруп, ушул кыз оозеки айтып берди сиздерге, ошол М Банкка өзүңүздөрдүн ихсаныңыздарды салып, сөзсүз түрдө жардам кылып кетсеңиздер, аябай жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон. Бүгүн көрүп турасыздарбы, мына ушул кыздын акыбалы. Мынакей, караңыздарчы, боорунан ушундай суюктуктар чыгып, альбикокоз деген диагноз коюлган. Индия мамлекетинде пересадка үчүн 40 000 доллар керек эле. Азыркы учурда ушул кызга деп сиздердин аркаңыздар менен 7300 доллар чогулду, туугандар. 32 700 доллар калды. Аманатыңыздар түшүп атат. Эжекебиздин Сбербанкы Замира Ч деп чыгат. Эжекебиз өзү донор болгон атат. Азыр мен сиздерге атап өткөн реквизиттерге өздөрүнүн реквизити, өзүңүздөрдүн ихсаныңыздарды салып, которуп кетсеңиздер болот. Кайрымдуулук кылган ар бир адамга Аллахым ыраазы болгон болсун. Ошол атайын барып, зерикпестен барып, терминалга өзүнүн М Банк приложениясы аркылуу которгон жана ошондой Сбербанктан чет өлкөдө которгон мекендештерибизге Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ушул кыздын ден соолугу үчүн деп өзүнүн кызындай көрүп которуп жаткан инсандарга эки эселеп Кудайым сиздерге соопторду берсин. Шарттар түзүлгөн. Бул однокомнатный квартира да өзү, ушул зал. Президенттин долбоору аябай жакшы иштеди негизи. Келгенден бери 5 жылда мамлекетибиз жакшы эле жылышка бар го. Буюрса, колдойбуз, президентибиз дагы көбүрөөк болсун кызматта. Ал эми 20-25 жылдан бери турак жайга карайлап кезек күткөндөрдүн үзүлбөгөн үмүтү бүгүн реалдуулукка айланып, өлкө башчыга алкыш айтышты. Болсун квартираңыз, ак жолтой квартира болсун, бала. Ушул Бишкекте жашаганыма 88-жылдан бери 35 жыл болду. Эми сизге мен аманчылык каалайм. Өзүңүздүн командаңыз менен элдин акыбалын сураган жакшы жетекчи болуп иштей бериңиз. Өмүрүңүз узун болсун, балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз. Сизге да Кудай тилегиңизди берсин. Курулуштун ар бир этабына катуу көзөмөл жүргүзүлүшүн талап кылып, заманбап материалдар колдонулушуна басым жасаган бул комплексте эс алуучу жашыл зоналар, балдар аянтчалары, унаа токтотуучу жайлар жана спорт аянтчалары камтылган. Эгер сиз январдагы кышкы каникулду кайсыл жактан өткөрөм деп ойлонуп жүргөн болсоңуз, ушундай тоонун түбүндө жайгашкан, табияттын койнундагы эң мыкты эс алуучу жайга келип эс алсаңыз болот. Бул жердеги дартка дааба болгон дарылык касиети бар сууларга түшүп, мыкты делген отелдерге келип жайгашасыз. Ал үчүн мына моундай болгон табият коюндагы бассейндер даяр. Ал эми Эфрейм стилинде салынган момундай болгон үйлөр ар бир эс алуучуну мындай көңүл кош калтырбайт. Дареги болсо, мына ушул Ысык Ата курорту баардыгы жаңы ремонттон өтүп, жаңыланган курорт эс алуучуларды тосуп алууга даяр. Президенттин иш башкармалыгынын көзөмөлүнө өтө электен мурун Ысык Ата санаторийи салыктык чегерүүлөр, социалдык фондко төгүмдөр, керектелген электр энергиясы үчүн төлөмдөр жана кызматкерлердин эмгек акысы боюнча жалпы 90 миллион сомду чапчыган карызга баткан. Эми ал көйгөйлөрдүн баары чечилип, тескерисинче кызматкерлердин маянасы жогорулап, иши жанданганы турат. Ошо 5000 сом алып, ушул жерде иштеп жүрдүңүз уже 30 жыл. Биз жумушубуз аябай жакшы. Профсоюз убагында ушинтип иштедик. Азыр болсо жакын элебиз, Кудай буюрса, көбөйөт деп жакшы. Биз ушу жумушубуз сурап атам мен, профсоюз убагында ушу 30 жыл 5000 сом. Ооба, ушундай эле иштедик. Забастовкага чыкканбыз да. Ошентип анан карыздар дагы көбөйүп кеткен. Карыздар көбөйүп кетип, бир жылга чейин, 9 айга чейин, 10 айга чейин айлык албай жүргөн күндөрүбүз көп болду. Төрт ысык булак бассейни оңдолуп түзөлүп, клиниканын капиталдык ремонту бүткөрүлдү, бир нече корпустар жаңыланып, имараттарга жаңы эмеректер сатылып алынды. Арийне, бул жай эбак эле азыркы абалдагыдай эл агылган курортко айланышы керек эле, бирок Эгемендикке ээ болгон мезгилде бул санаторий Кыргызстан Профсоюздар федерациясынын карамагында болуп, Олуттуу оңдоо иштерине көңүл бурулбай, дээрлик каралбай калгандыктан, баягы 1930, 1960-жылдар аралыгында курулган имараттар авариялык абалга келген. Ал тургай бүткүл союзга белгилүү болгон курорт талкаланып, тонолуп, жер тилкелер ар кандай жолдор менен менчиктештирилип кеткен. Суусу тунук, таштары алтын мына ушул өрөөндө, элестетиңиз, 1891-жылы дартка даба болгон дарылык касиети бар булактар табылган. Андан бери бир кылым бою дал ушул санаторий курорт элге кызмат кылып келди. Бирок эч кандай ремонт иштери жасалбай, кейиштүү абалга келип калган. Бүгүн болсо жаңыланган санаторийдин кайрадан ачылышы өтүп жатат. Ичиндеги өз билемдик менен салынган имараттар дагы мамлекетке кайтарылып, кошумча корпустар курулуп, элге кызмат кыла баштады. Эми өлкө аймагындагы санаторийлер жаңыланып, Кыргызстандан эле эмес, дүйнө жүзүнөн келген туристтер батпай, алардын бюджетке төккөн кирешелери да эселеп жогорулады. Мисалы, Ала курортуна өзүбүздүн бишкектер эле барчу, то есть Ала Арча баягы эс алуу зонасына өзүбүздүн Бишкектен, анан кошуна өлкөлөр эле келчү, Казакстанда, башка көбү деле билчү эмес. Акыркы мына 2 жылдан бери дүйнө жүзүнөн эл батпай кетти ал жерге. Мына көрүп атасыңар, 20 миллион сом берчү экен жылына, төкчү экен мына ушу Ала Арчадан деп, азыр 200 миллионго чыгарып койду. Мына 10 эсе көтөрдү. Аяка эл батпай, бери жакта немени алып, «Теплые ключи» деген бар эле го, аякты жасап койдук. Азыр аякта эл баспайт, эл батпайт. Эми биякта дагы эл батпайт, дүйнө жүзүнөн келет. Мен да бир Эч камсанабаңыз. Эл менен пикир алышкан өлкө башчысы санаторийде жашап жана иштеп жаткан 500 үй бүлөнүн балдары үчүн бала бакча куруу өтүнүчүн колдоп, тиешелүү жетекчилерге тапшырма берди. Эми Ысык Ата курорту дартына даба издеп келгендерге шыпаа берип, эс алуучуларды суктандырган жайга айланары шексиз. Коопсуз жана күчтүү мамлекет. Бирок бул тармакты аркалаган Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Чүй облусу боюнча башкармалыгынын буга чейин өзүнүн имараты жок болгонуна байланыштуу көчүп конуп иштөөгө туура келип, кызматтык милдеттерин аткарууну татаалдаткан. Эми башкармалык жаңы, жаркыраган имараттуу болуп, ачылышына өлкө башчысы өзү катышты. Саламатсыздарбы, жолдоштор! Саламат болуңуз, жолдош башчы, балбашы! Жаңы имараттардын ачылышы менен куттуктаймын! Ура, ура, ура! Бул заманбап имараттардын ачылышы менен улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин ишинин натыйжалуулугу жана ыкчамдыгы артып, ички тышкы коркунучтарга каршы күрөшүүнүн сапаты жогорулайт деп үмүт артам. Керектүү материалдык техникалык жабдуулар алынып, кызматкерлердин толук кандуу иш алып барышына баардык ыңгайлуу шарттар түзүлгөн жаңы имаратты курууну президент Садыр Жапаров 2022-жылы демилгелеп, аталган долбоор УКМКнын төрагасынын көзөмөлүндө ишке ашкан. Баткен, Айгүл, граница, ошо мекенибиздин 1,5 метр жерин эч кимге бербейбиз. Жакшы. Конференция алып, координационный совещание болгондо, эртең менен баягы чогулуштар болгондо ушул жерде өткөзөбүз. Заманбап спорт залы, ачык асман алдындагы воркаут, кызматкерлер машыгуучу зал. Ал эле дейсизби, жашыруун кызматкерлер ар тараптан мыкты болуусу үчүн бильярд столу да коюлган. Анан да бильярддык столдогу биринчи шарды УКМК төрагасы өзү киргизди. О! Чүй облусунда 1 миллиондон ашуун адам жашайт. Бирок облустагы ички жана тышкы миграциянын абдан чоң деңгээлине байланыштуу иш жүзүндө 1,5 миллионго жакын эл бар. Бул өлкө калкынын жалпы санынын 21%ын түзөт. Андыктан мындай имараттын ишке берилиши заман талабы. Анан да Чүй облусунун аймагында коопсуздукту камсыз кылуу үчүн баары алаканга салып карагандай шарт бар. Ар бир районго да койдум. Ар бир районго да ушундай төрттөн камера бар, сегизде, бир жакта төрттөө. Улуттук илимдер академиясы 1964-жылдан бери эч кандай оңдоп түзөөдөн өтпөгөн бул имараттын техникалык материалдык базасын жакшыртып, түп тамырынан бери оңдоп түзөөдөн өткөрүү үчүн мамлекет казынасынан 500 миллион сом бөлүнгөн. Эчен жылдардан бери мамлекеттин камкордугуна алынбай келген бул тармак илимпоздор үчүн чынында эле күтүүсүз болду. Андан да тышкары ашып кетти десек болот. Эмне дегенде, мен мындай күткөн жокмун, ушундай заңгырап, ушундай сонун нерсе болот экенин күткөн жокмун. Мына өзүңүз азыр тартасыңар да, көрүп атасыңар. Бул деген бүгүнкү заманбапка ылайыктуу имарат курулду. Эми биздин урматтуу Садыр Нургожоевичтин өзүнүн демилгеси менен башталган. Бүгүн мына киши келип ушуну ачып берет. Анан мына моундай иштер жасалды деп баарын төкпөй чачпай айтып беребиз. Ушул жерде жанагы бүт архивде. Бул жер болсо Улуттук илимдер академиясынын ушул көркөм чыгармаларды архивдештирүүгө арналган атайын бир үн жаздыргыч студия жана атайын тартымдарга, YouTube каналдарга тартылуучу архивдерди, видео материалдарды чогулта турган жай экен. Улуттук илимдер академиясында бир мен силерге бир өзгөчө нерсени көргөзүп коеюн. Мына могул нерсе, бул айтылуу залкар манасчы Саякбай Каралаевдин өзүнүн кол жазмасы. Ал бул болсо мынакей бул легендарлуу залкар, биздин дүйнөгө таанылган, кыргызды дүйнөгө тааныткан жазуучу Чыңгыз Айтматовдун өзүнүн кол жазмасы. Улуттук илимдер академиясынын салттуу маданият жана искусство илимий изилдөө борборунун казынасында али изилденип бүтө элек эмгектер көп. Ал боюнча аткарылып жаткан иштер тууралуу өлкө башчысына маалымат берилди. Бул кайсы тилде? Бул латын арибинде. Латын арибинде. Бул өзү жазганбы ошол убагында? Ошол убагында кол жазмалар өзүлөрү 36, 38 жылдары жазган. Чоң даяр мындай кылып жазып буйрук кылып туруп болот эшик дарбаза. Башалары бачка Эсенхан экен байкаса дейт. Казылган калың кар бурдур. Кырканчы күлтүр кезиккен түрү калбасын, теришкенди жайлаган. Экинчи, мына Айтматовду баягы Алкович айтат да, орусча жазат. Жок, мына кыргыз сөзүнүн орду менен баягы кыргыз укмун туу чокуш деп, анан биз монтип мына кол жазмаларын чогултуп, баягы өзүнүн жазып кеткен жерлерин. Анан ушулардын баарын негизинде 12 том орусча, 12 том кыргызча чыгарып атабыз. Сөз чынынан бузулбайт. Ачыгын айтканда, эгемендик алгандан бери Илимдер академиясы мамлекетибиздин стратегиясы үчүн чечкиндүү илимий сунуштарды, натыйжалуу долбоорлорду сунуштай албаганын өлкө башчысы өкүнүч менен айтты. Анын ордуна илимий чөйрөдөгү интригалар, нааразычылыктар, тааныш билиш менен кызмат корношуулар биринчи планга чыгып калган. Чыныгы илимий өндүрүмдүүлүк, изилдөөлөрдүн жыйынтыктары, жаңы ачылыштар жокко эсе. Анысы аз келгенсип, айрым окумуштуулар ишине салкын мамиле жасап, өгүз өлбө араба сынба жумушу үчүн айлык маяналарды алып келишкен. Айрым жетекчилер үй бүлөлөрүн, жакын туугандарын академияга жумушка орноштуруп, чала чарпы изилдөөлөргө эле наамдарды алып ататы сыяктуу жагымсыз жагдайлар болуп келген. Учурда академиянын имаратын капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүү бул илим чөйрөсүндө түзүлгөн шарттардын башаты гана. Илимде реалдуу натыйжаларды жаратууну талап кылуу менен бирге Улуттук илимдер академиясынын кызматкерлеринин айлык акысын 1-январдан тарта 100%га көтөрдүк. Мындай мамиле. Эми мамлекет бул тармакта эмгектенгендердин маянасын көтөрүү менен бирге жаңы сапаттык деңгээлге чыгууну, рынокто атаандашууга жөндөмдүү илимий ачылыштарды жасоону, инновациялык технологияларды сунуштоону жана жаңы идеяларды иш жүзүнө ашырууну талап кылат. Иш тартиби катуу көзөмөлгө алынып, аткарылбаган милдеттер үчүн жоопкерчилик күчөтүлөт. Касымалиев Адылбек Алешевич, Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого. Өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга. Жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузганым үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Бул жуманын маанилүү окуяларынын бири Жогорку Кеңеште Министрлер Кабинетинин жаңы курамы ант берип, ишке киришкени болду. Мамлекеттик кызматты аркалаган кандай гана чиновник болбосун, кетирген алешемдиктери үчүн жооп бериши керек. Мурдагы Министрлер Кабинетинин башчысы өлкө экономикасы үчүн беделдүү жумуштарды жасаганы менен, анын кетирген кемчиликтери кызмат ордунан кол жууганы менен аяктады. Ал эми өлкө башчысы парламент трибунасында сүйлөп жатып, жаңы дайындалган Министрлер Кабинетинин курамына айткан керээзи баардык мамлекеттик кызматкерлер үчүн сабак болду көрүнөт. Министрлерге айтарым: араңыздарда мурдатан бери иштеп келе жаткандар барсыздар. Мурдакы заманды унуткула. Ар бир жетекчи, мейли кайсы тармакта болбосун, өз тармагыңарды иретке келтиргиле. Коррупциялык элементтерди, уурулуктарды түп тамыры менен жок кылгыла, таза иштегиле. Эгерде таза, адилет иштегенге көзүңөр жетпесе, эртелеп эле арыз жазып кетип калганыңар өзүңөргө жакшы болот. Урматтуу президент мырза, Жемаль Бекер Абдулла мырзаны тааныштырууга уруксат этиңиз. Кыргызстандын тышкы саясаты жаңы горизонтторду багынтууда. Өлкө башчысы 17-декабрда үчүнчү өлкөлөрдө резиденциясы менен аккредитацияланган атайын жана ыйгарым укуктуу элчилердин ишеним грамоталарын кабыл алып, Кыргызстан дүйнөдөгү баардык өлкөлөр менен саясий диалогду жана соода экономикалык кызматташтыкты ырааттуу өнүктүрүп келе жатканын баса белгиледи. Эгемендүүлүк алган күндөн тартып Кыргызстан дүйнөдөгү бардык өлкөлөр менен саясий диалогду жана соода экономикалык кызматташтыкты ырааттуу өнүктүрүп келет. Биз сиздердин өлкөлөр менен дагы өз ара пайдалуу жана жемиштүү өнөктөштүктү чыңдоого даярбыз. Бул максатка жетүүдө сиздердин эмгегиңиздер абдан маанилүү экенин белгилеп кетким келет. Кыргызстан менен саясий, экономикалык, маданий карым катышы терең өлкөлөрдүн бири Өзбекстан. Президент Садыр Жапаров коңшу өлкөнүн Кыргызстандагы жаңы дайындалган элчиси Сайдикрам Ниязходжаевди кабыл алып, үстүбүздөгү жылдын июль айында Өзбекстанга болгон мамлекеттик сапарынын жүрүшүндө жетишилген бардык макулдашуулар тууралуу пикир алышты. Хотел бы подчеркнуть высокую динамику последовательного развития межгосударственных связей между Кыргызстаном и Узбекистаном во всех сферах взаимного интереса. Всеобъемлющий стратегический характер наших двусторонних отношений отвечает национальным интересам наших стран. Эки өлкөнүн соода көлөмүнүн өсүшүн, экспорттук импорттук байланыштардын бекемделишин, биргелешкен ишканаларды түзүүнүн жана ири инвестициялык долбоорлорду, анын ичинде энергетика жана транспорт тармактарындагы долбоорлорду ишке ашыруу тараптардын негизги багыттары. Жаңы дайындалган элчи мырза бардык тармактагы кызматташууну рекорддук чекке жеткизүү үчүн эмгектенерин айтты. Hozir biz savdo iqtisodiy munosabatlar bo'yicha, ya'ni ikki tomonlama savdo aylanmasini 2 milliard dollargacha yetkazishga hamda sanoat kooperatsiyasi loyihalari bo'yicha birga qo'shma loyihalarni amalga oshirish va nafaqat mahsulotni bir-birimizga sotish, balki birgalikda yangi mahsulot turlarini ishlab chiqib, uni uchinchi davlatlarga sotish bo'yicha loyihalarimiz bor. Маанилүү окуяларынын бири үчүнчү элдик курултай болуп калды. Бүтүндөй өлкөнүн аймактарынан эл тарабынан шайланып келген 700гө жакын делегат, чет өлкөдө жашаган мигранттардын, диний конфессиялардын өкүлдөрү Кыргызстандын социалдык экономикалык өнүгүүсү, аймактардагы көйгөйлөрдү президент Садыр Жапаровдун катышуусунда талкууга алышты. Алгач мамлекет башчысы кайрылуу жасап, анда эң негизги реформалардын жыйынтыгы тууралуу жана өлкөнү өнүктүрүү пландары менен бөлүштү. Кыргызстан өз мамлекеттүүлүгүн бекемдөөнүн жолунда ишенимдүү баратат. Муну ырааттуу реформалардын жана натыйжалуу башкаруунун жыйынтыктары көрсөтүүдө. Биз коом менен ачык сүйлөшүүлөрдүн, өз ара ишенимдердин, түшүнүүлөрдүн жана колдоолордун негизинде иштеп жатабыз. Мамлекетибиздин экономикалык өсүшү жана жаңы тарыхый чектерди багындырууда. Алсак, 2020-жылы ички дүң продукциянын көлөмү 639 миллиард сомду түзсө, биз быйыл 1,5 триллиондук сомдук чекке жетүүнү пландап жатабыз. Бул кыска убакыттын ичинде өлкө экономикасынын көлөмүн 2,5 эсеге көбөйттүк дегенди билдирет. 2 күнгө созулган курултайда делегаттар инфраструктураны өнүктүрүүгө жана суу менен камсыздоону жакшыртууга басым жасап, мугалимдерди, дарыгерлерди жана мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды социалдык жактан колдоого алуу маселелерин көтөрүштү. Анан да айрым делегаттар орто жана кичи шаарларды өнүктүрүүгө миллиарддаган каражаттарды бөлүп берүүнү суранышса, айрымдары ата мекендик продукцияны экспорттоо, кайра иштетүү, азык түлүк коопсуздугу жана минералдык жер семирткичтерди өндүрүү боюнча заводдорду куруу темаларын көтөрүштү. 150 делегат трибунадан актуалдуу көйгөйлөрдү айтууга жетишсе, алардын эң улуусу 98 жаштагы аксакал болду. Мен Сокулук районунун Жаңы Жер айыл өкмөтүнөн келдим. Курултай эң жакшы өттү. Мындай курултай болгон эмес. Чымын учса, чымындын добушу угулат. Келген делегаттар баардыгы тартиптүү, баардыгы өзүнүн көйгөйлөрүн айтып, канааттандырарлык жооп алышты. Элдик курултайдын 700гө жакын делегаты жалпысынан 2000ден ашуун кат жүзүндөгү сунуштарды да беришти. Айрымдары трибунага чыкпай калганы менен, өлкө башчысынан көйгөйлөрү тууралуу жооп алышты. Бизге дагы сөз жеткен жок. Биздин Ноокен районунан 15 делегат келди, анын үчөөсү гана сүйлөдү. БСР маселеси болуп атат. Ошол курула турган болсо, суга суу маселеси дагы и таза суу маселеси дагы чечилип калмак да. Азыр интернеттен дагы биз окуп эме кылдык, бул уже проекттер киргенин, Кыргызстан боюнча бүт ошол БСР, БДР куруулары мындай очередь менен болуп келатыптыр. Президент дагы азыр бизге жооп берди бул боюнча. Албетте, бул ишке аша турган маселе болуп жатат азырынча. Курултайдын соңунда президент Садыр Жапаров суроолорго жооп берип жатып, эң негизги делген турак жай, сөз эркиндиги сыяктуу темаларга кеңири токтолду. Ар бир областтын борборлорунда, анан кичи, орто шаар, ортодон жогорку шаарларга өтүп атабыз, айылдарга чейин жетебиз. Кийин бара бара ипотекалык компания айылдагы үйлөрдү дагы, эгер заказ берсеңер, 20-25 жылга чейин эски үйүңөрдү бузуп салып, жаңы үйдү мына 25 жылда төлө деп бергенге мүмкүнчүлүгү жетет. Бул компания ушундай байып бараткан компания, бул мамлекеттик компания. Болгон аракетибизди кылып атабыз. Жакынкы араларда баарыңар үйлүү жайлуу болосуңар. Анан кичине чыдап тургула эми. Ушунча 30 жыл чыдаган, эми бир 3 жыл, 5 жыл чыдабай койсоңор болбойт. Садыр Жапаров өлкөнүн өнүгүүсүнүн ар кандай аспектилерине токтолуп, делегаттардын суроолоруна жооп берген соң, үчүнчү элдик курултайдын резолюциясы кабыл алынып, жыйынтыкталды.